Салам, достор! Финалга чейин бир күн. Алдыда Берлик Братанево келатат. Салам алейкум. Бармы? Өзүңөрдүн ошибкаңар эмнеден кетти, брат? Бизби? Жерди албай коюп атпайбыз. Ошол эле. Жер албай. Защита высший эле болуп турду го достукта ойногон. Нападениеңер хромать этти го. Ошондо жер алмай калбады. Ортобуз жок болду, ноль. Экөө тең, көрдүңбү? Достукка кандай баа бердиңиз? Жакшы, күчтүү да алар эми фавориттер да. Жер алып койгондо, может, башкача болмок болуш керек. Жеке менен полный уттуруп салдыңар, э? Экөөнү ортодон алыштыбы, бирди Суля алып салдыбы, бирөөнү 3-4 ойнодук. Төрт гол менен уттуруп бардык. Биз жер көтөрө албай койдук ошол. Жалаң өзүңөрдүн ошибкаңар болуп калыптыр да. Анан бирөөнүн ошибка демек. Подарили, э, мындайча айтканда, төрт гол. Жерди алыш керек болчу, болду. Бүгүнчү Сары Өзөнгө аттарыңар кечээ күнү кичине кыйналып калган. Аттар сыналып калыптыр, аттар. Эми аны сен көрүп турдуң го, аттар бес. Тынч эле ойнойлу дедиңер. Анан эмне кыласың? Атыңа көзүң жетип турса ойнойсуң да. Результаткачы довольнсуңар, төртүнчү орун? Результат эми высшийга баары жакшы ат. Мыкты дайындык керек да. Жакшы. Булар жаш балдар да көбүнчө. Медетке ат, жакшы ат жарашпай таппай ойноңарбы я? Ат чыкпай койду. Ошого ат керек да, бир эки үчөөнү ат керек. Анан ойносо болот го, аракет кылып көрсө. Билип калдыңызбы? Келгенче аракет кылдым. Билип калдыңызбы эми аркы Нооруска кандай кылыш керек экен? Балдардыбы? Аттарды дагы. Экөөнү тең. Мен мурда эле билчүмүн да буларга ат керек экен. Мурун булар тартып жүргөндө эле айтпадымбы? Беш ат. Азыр араң бир ат коштук жана мен менен. Катып аткан ал. Жаман кагып аттыңыз го, жок. Эми нары жагынан төрт төрт келсе ойноп жүрөт болуш керек. Финалда Достук ынтымак болду. Достук ынтымак экөө жакшы. Ынтымактын защитасы жакшы экен. Тигилер деле жакшы. Кандай болот эми оюн? Тигилердин ортосу күчтүүрөөк да. Билбейм эми, күчтүүсү жеңет. Байкайбыз эми, э? Байкайсың. Карап отурасыз, болеть этип. Күчтүүсү жеңсе болду мага. Бирок возможность кимде көбүрөөк? Мындай карай келсе. Бирдей эле экен. Кимдин оюну жүрүп кеткенге жараша эле болот экен да, э? Ким биринчи лак салса, ошол кетти да. Айчы. Ушундай чыгарып койдуңузбу, э? Бүтүн. Ошол кетет. Аппетит ачылат да. Балдар желаниясы көтөрүлөт да. Ким салбаса анда билбейм. Биринчи салган баланын командасына аппетит ачылат. Ала Тоо Мурасчы. Мурастын оюндарын байкадыңызбы, көрдүңүзбү? Көрүп атам, бирок эми тигилер да тажрыйбасы көбүрөөк балдар тиякта көп болуп атпайбы. Опыт бар да балдар. Аттарчы Ала Тоого? Бирдей. Эки жак тең, э? Бирдей. Эртең Мурас ортодон бирок Ала Тоону алат го дейм. Бирок энген жагына келгенде тиякта Манас. Тигилер алат. Бирдей дейм экөө. Аякта деле интрига экен да, биринчи лига деле. Жакшы оюн болот. Все, Берек брат, көп кыйнабайын. Төртүнчү орун. Байгелүү оруңар менен куттуктайбыз. Төрткө да бар болуп келди. Берет го дейм. Койсоң. Билбейм эми, берсе керек эми. Төрткө обычно берчү эмес беле? Негизи үч эле го. Көрөбүз да эми. Үч эле экен. Алмай эле кетип баратасыңар дейм. Настроение болбой Биз эле. деген өзүбүздүн күчүбүздү текшербейли деп келгенбиз да. Аракет кылдык, эми болбой калды, эмне дейм. Нормально эле. Эми наркыларга жакшылап дайындаш керек. Всё. Могуларды. Мына балдарыңар. Дайындаш керек. Утулгандай деле көрүнбөйт го балдарыңар. Эне Күч текшерген келсе жаш күч да. Күчтөрү жаш. Булар наоборот өздөрүн текшерип алып ойлонуп жүрөт болуш керек азыр. Эмне кылсак да. Дальше эмне кылабыз, кандай кылсак?